Esensizler mi? Armağanızlar, hürmetli ağayınlar, ardaklı ağayınlar, cana mırzalar. Bugün Yusup Bala Sağanatındağı Kırgız Ulıttık Üniversitesi'nde Zalkar Jazuuçubuz, Koomduk İşmeribiz Kengeş Jusuповтун Adabi Kechesine katış berip jatkanıñızdar üçün bardıñızdarga alkış aytkım kelet. Kengeş Jusupov ağabız bul Атыр жыттуу Алатоонун ушунчалык келбетин дагы бардык сырын руханий баасын дагы сездирген керемет жазуучулардын бири. Анын айрым чыгармаларына токтоло келсек, Каралдым тоолор, Аянкул, Акылбек Кыя, Карагайчылар сыяктуу чыгармаларынан мен албетте Алатоонун İletinin, ayrıldığın tütünün sezem. Ayrıldığın ruhun sezem. Anın çıkarmaları daima arulukka çakırat. O şunda ile izlenüge çakırat. Anın İtalya'ya, jana Japonya'ya jasagan keremettü yol saparları turalı çıkarmaları bizden tey kılım karıttan babalardın Улам жаңы белестерди ашып, улам жаңы өзү көрбөгөн дүйнөгө умтулган көчмөндүк руху да сезилип турат. Ал эми анын 40 томго тете жеткирилген кыргыздар аттуу жыйнагы, албетте бул жыйнакты түзүүгө кийин үзөңгүлөш болгон анын ини досу Ханбек Иманалиевти дагы алкап айткым келет. Кеңеш Жусуповтун бул кыргыздары чындыгында биз үчүн өзгөчө уникалдуу энциклопедиялык жыйнак болуп саналат. Мен бул жыйнакты ар бир Алатоодогу үй бүлөгө, ар бир Алатоодогу айылдын мектебине жеткирилген мектептин алдында курулган 40 улуу дарактан турган бир бакча деп эсептейт элем. Бул руханий бакча. Эми аны интернетке да жүктөп алсак, бүт телегейди, бүт дүйнөнү кыдырып жаткан кыргыздардын бардыгын, бардык континенттерде кыргыздын руху ээрчип барат. Анда бабалардын тарыхынын ар кыл учурлары Манас бабабыз жетектеген 40 чоросу коштогон аскердик күчтү гана эмес Манасчылардын өздөрү жүрөк үстү ойготкон руханий күчтү дагы дал ушул 40 томдук өзүнө сыйдырып турат. Биздин агабыз Атажүрт сыяктуу чыгармаларын учурунда бекеринен жазган эмес. Ошол учурда Москвага жагынгандар өзүңдүн мекениңди родина деп гана атагынын Атажүрт деген сөз ага татыбайт деп турган учурда Атажүрт сөзүн ал китебинин аталышы кылып бадырайып коюп койгон. Кеңеш Жусупов бул күрөшкөр инсан. Башкалар унчукпай аткан учурда ал тарыхчы билик Солтонгелди уулу Солтоноевдин чыгармасын катылган жеринен таап калың элге жеткирген. Ошондой эле ал жаш тарыхчы, адабият таануучу, жазуучу, акын жана башка айдыңдарды дагы колдоо алып, алардын Осмоналы Сыдык уулу Молдо Нияз Арстанбек сыяктуу бабаларыбыз жөнүндө чыгармаларын өзү жетектеп турганда Алатоо журналы аркылуу калың журтка жеткирген. Кеңеш Жусупов дегенде биздин 1960 жылдары чыккан залкарлардын бири деп эсептейбиз. Анын аруу достору дагы ошондой болгон. Алардын арасында мисалы үчүн ушул бизге
мургаптын сырын жана андагы керемет турмушту жеткирген Мурза Капаров бар. Шайыр курч сөздөрү аркылуу элди ойготкон Салижан Жигитов бар. Ошондой эле Кубатбек Жусубаев, Келдегей бабабыз, бул киши дагы Кеңеш Жусуповдун эң мыкты досторунан. Эсенбек Медербеков деген дагы ушул тарыхый романды каймана тилдер менен жазган мыкты жазуучусу дагы ал киши дагы драматург болуп кетти. Ал Кеңеш Жусуповдун мыкты досторунан болчу. Мына биз өзүнүн жеке турмушунда дагы коомдук турмушунда дагы бизге шамчырак болуп берген Кеңеш Жусупов жөнүндө ушундай сөз козгоп атабыз. А киши ким дегенде мен этегинде дагы айта кетейин. А киши өзүндүн бир тууганга экен. Ал киши биздин айылыбыздын туусу. А киши Эчкибаш шаарынан, Унарчы кыштагынан чыккан. Бул жердеги Семетейчи Дунхананын кемин уккан, бул жердеги санжырачылардын сөзүн уккан, бул жердеги бабаларыбыздын баалуу турмушу жөнүндө абдан кызыктуу чыгармалары аркылуу шөкөттөп жазып берген өзүбүздүн эле байкебиз. Бирок Кеңеш Жусупов Эчкибашыга гана таандык эмес, ал азыр Ала Тообубузга гана таандык эмес, ал жалпы түгөл кыргызга таандык. Кеңеш Жусуповдун кыргыздар жыйнагынан биз маселен үйүбүздө туруп эле кытайлык кыргыздардын чыгармачыл мурасын жана азыркы чыгармачыл өнүгүүсүн сезгендей мол булакты казып отурабыз. Мына бүгүн дал ушундай көп кырдуу мозаикалуу чыгармаларынан ушу Жапониянын биз мурда китептен гана уккан мыкты гүл жыттанган кереметин көрсөткөн, сакураны көрсөткөн бир ушундай аруулукту гана сезбестен, ошондой эле өз мекемиңди, өз мекениңди, өз ата журтуңду сыйлагын, кадырлагын, ага татыктуу болгун деп атуулдук сезимге тарбиялаган ушул күчтү дагы сезип турабыз. Бүгүнкү жыйында албетте Кеңеш Жусупов агабыздын көп кырдуу чыгармачылыгы жөнүндө сөз жүрүп жатат. Алардын баардыгын бир күндө да айтып бүтө албайбыз, бирок канчалык Кеңеш Жусуповдун дүйнөсүнө тереңдеп жакындаган сайын ошончолук биз агара беребиз. Ошончолук биз көөнүбүздү өстүрө беребиз. Агайындар, жалпы баардыгыңыздарга бүгүнкү адабий кече ийгиликтүү улантылышын тилейм. Ошондой эле Кеңеш агабызга 110 жаштын чайын ичип айланасында аны сүйгөн, аны аздиктеген, анын чыгармаларынын негизинде өскөн атуулардын ушундай жарданып өнүккөн Кыргызстандын шартында дагы бир ушундай кече уюштурушун каалайм. Баарыңызга алкыш.